Salam dostlar, biz Abdıldar Albayev atındagı orta mektebinde жайгашкан Кулак Жабаттык медиа борборунан салам айтабыз. Сиздерге мектепте болуп жаткан кружоктор жөнүндө айтып берели дедик. Алгач грек-рим кружогунан баштайлы. Кружоктун жетекчиси Назарбек Мусалиев. Агай 13 жылдан бери грек-рим кружогу боюнча машыктыруучу болуп иштеп келет. Эл аралык мелдештерде байкелүү орундарды камсыз кылган балдарыбыз бар. Ошонун ичинен Бейшенбек уулу Талайбек Азиянын жана дүйнөнүн катышуучусу болуп эсептелет. Азыркы учурда 2 группа бар. Ар бир группада 15 бала машыгат. Андан тышкары 2 кыз машыгып келет. Грек-рим кружогуна мектеп окуучуларынан 7 жаштан өйдө катыша алышат. Окуу 2 смен болгондуктан машыгуу кечинде сабактардан кийин башталат. Грек-рим кружогуна 4 жылдан бери катышып келген Советов Адилбек атасынын каалоосу менен кружого катышып баштаган. Бул аралыктын ичинде көптөгөн ийгиликтерге жетишип келет. Өзүмдүн жетишкендерим 2020 жылы Жамбыл айылына барып, ошактан 2-чи орунду алып келгем. 2021 жылы Нарынга барып, 3-чү орунду алгам. 2023 жылы дагы Нарынга барып, 3-чү орунду алгам. Аталган мектепте грек-рим күрөшү боюнча атайын зал сентябрь айында ачылган. Бул убакка чейин окуучулар ар кайсы кабинет залдарга машыгып келишкен. Бүгүнкү күндө бардык шарттары түзүлгөн атайын залда машыгышат. Окуучуларга ийгилик каалайбыз. Сиздер менен Саламат Уланбекова.